Билбейм, кимдир бирөөгө менин тумбочкамда чоң акча жаткандай баары ушундай сезди Тимур. Мына бул соту биз быйыл курбайбыз, кийинки жылы курабыз, анткени бизде шахматар. 2024-жылы 4,5 миллиард теңге. Ал жакта ушунча акчаны эмнеге коротсо болот? Ооба, ал жакта баардыгына такта гана сатып бериш керек. Албетте, ал эми үчүн баарыбызга пайдалуу. Аны бүгүн аткарбай коюуга болбойт. Эмнеге? Тимур Торлов, Freedom компаниялар группасынын башкы аткаруучу мүдүрү жана Казакстан шахмат федерациясынын президенти. Шахмат. Кутман күн. Бизге убакыт бөлүп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Билесизби, маегибизди баштаардан мурун мен көрөрмандарыбыз үчүн бир аз дисклеймер жасап кетүүнү чечтим. Анткени биздин сиз менен интервьюңузду жана анда көтөрүлчү теманы, чордонуна сиздин компанияңыз аралашып калган береги маалыматтык жаңжалга караганда андан да илгертен эле мерчимдеп койгонбуз. Мен баарына комментарий берүүңүздү суранбайм. Анткени компания фактылар жана башкалар боюнча кыйла жетиштүү комментарий бере алган. Менин сизге берер суроом башкача. Бул акыры өтө кыска убакыт аралыгындагы биринчи жаңжалдан эмес экендигин алганда кандай дейсиз? Ушул сындуу абройлуу дегендей. Чакырыктар чоң бизнестен орун алышы үчүн зарыл шарты катары болуп саналабы? Сен чоң болгон кезде абройлук көйгөйлөр пайда болобу? Бул милдеттүү түрдө ошондой иштейби? Это обязательно так работает? Албетте, сага эч нерсе айтылбаганда, анан дагы эч кандай жаман нерсе айтылбаганда, анда сен жок болушуң мүмкүн. Бирок сени байкаларлык болуп калсаң, сага көңүл бурулуп калса, эгер сен ылдамдыкта өсүп жатсаң, анда албетте бул сөзсүз түрдө орун аларын түшүндүк. Рынок бар кезде кыйла чоң рынок бар. Бизде, менин баамымда, Казакстанда кара пиар рыногу ак пиардан чоңураак. Эгерде дубалда илинип турган курал кыжырга тийсе, анда ал мезгил менен атып турат. Рынок черного пиара в Казахстане больше, чем рынок белого пиара. Ал эми кимдир бирөө сага таарынган сайын, же кимдир бирөө сени менен макулдаша албаса, же кимдир бирөө сени өтө тез өсүп баратат жана сага кандайдыр бир жол менен көмөктөшүш керек деп ойлогон сайын, алар ар дайым жакынкы куралды алып, аны ага байланышкан баардык механизмдерге колдонууга аракет кылышат. Ал басым көрсөтүү куралы, анын үстүнө ал биздин өлкөдө айрым учурларда абдан жакшы ишке ашып келет. Бирок компанияда кандайдыр бир скриптер орун алганбы? Ага кандай мамиле кылуу керек? Же ал ар бир ирет кандайдыр бир импровизациябы? Эми ал биздин ДНК, же менин ДНКам. Биз ошол баардык нерселерге жооп беребиз. Биз чынчыл болууга аракет кылабыз. Биз кенен түшүндүрүп берүүгө аракет кылабыз. Эл менен сүйлөшүүгө, аргумент менен сүйлөшүүгө аракет кылабыз. Сиздин оюңузча береги абройлук чакырыктарды ар кандай чоң бизнестин өзгөрүлбөс коштоочусу экен. Ал эми социалдык жоопкерчилик деп аталган нерсе, ал дагы ар кандай чоң бизнестен милдеттүү коштоочусубу? Сиздин пикириңизде? Любого большого бизнеса, на ваш взгляд? Дайым эмес, ар дайым эмес. Бирок алар маанилүү болгон учурлар болот. Бирок чындыгында биз да аны өзүбүз деле түшүнүп турабыз. Ташты чогултуу учуру, ташты чачуу мезгили болот. Эми болсо балким биздин коомдо, биздин кандайдыр бир консолидациядан, биздин ошол долбоорлорго катышуулардан көп нерсе көз каранды болгон учур болуп жаткандай. Биз албетте эч кандай ички карама каршылыктар, ички адилетсиздиктен бөлүп жарып, ажыратып кетпегендей бай жана ийгиликтүү жагыбыздын болушун абдан каалап келебиз. Ошондуктан азыр ошол must have болуп жатат. Дал азыркы учурда. Эми ушул жерден сиздин компанияңызда жана жеке өзүңүздө бизнес менен сиздин айрым социалдык демилгелериңизге багытталган каражаттар жана күч аракеттердин ортосундагы паритетти кантип түзөөрүңүз жөнүндө сүйлөшөлү. Жарайт, кеттик. Пойдемте. Дегеле Тимур, сиз менен сиздин релаксиядан тартып каржы рыногуна, Казакстандын экономикасынын абалына чейинки бүтүндөй темаларды талкуулоого болот. Рынками, положением экономики в Казахстане. Релаксия 13 жыл мурун. Билесизби, азыркыга чейин сизден ал тууралуу укмуштуу тажрыйба катары сурап келишет. Кийинкиси ушул жагынан алганда мен өз кесиптештеримди да түшүнүп турам. Бирок бүгүн сиз менен мен бизнестин социалдык активдүүлүгү жөнүндө, бизнестин социалдык жоопкерчилиги тууралуу кызыктуу теманы талкуулагым келип турат. Анткени сиздин компания абдан кымбат баалуу долбоорлорду ишке ашырат. Мына ошого байланыштуу өзгөчө Казакстанда сиздин оюңузча ошол социалдык оорчулук бизнес үчүн канчалык must have эми адатта? Социальная нагрузка – это для большого бизнеса must have. Ну, так положено.
Смотрите, Эми караңыз, акыркы 6 жылдын ичинде эмне болгонун көрөлү. пару-тройку лет. Биздин өлкөдө чындыгында эле өлкөнүн турмушуна катышуунун кандайдыр бир маданияты калыптанып калган. Участие в жизни страны. Президент айтып жаткан нерсе өзүнүн элге кайрылууларында ушул мезгил аралыгындагы ата мекендик бизнес тууралуу айткандары абдан жөнөкөй, абдан акылга сыярлык болгон чындыгында. И если мы сейчас все вместе Бизде чындыгында эле бир мамлекет бар. Эгерде биз азыр биргелешип жасай албаган иштерди жасабасак, ал эми чындыгында ал кандайдыр бир туура иштерди жасоо үчүн бизде убактыбыз деле анча көп эмес. Анда биз өз келечегибизди коркунучка кириптер кылып коюшубуз толук ыктымал. очень вероятно, что мы Бизде коомдун эң негизги маселелеринин бири ал адилеттүүлүк тууралуу өтүнүч. Биримдикти сактап калуу үчүн бир тарапта болуу. чтобы быть на одной стороне, чтобы мы сохранили. Анткени бизде ошол биримдик болсо, биз күчтүү болобуз. Билесизби, мен тигил же бул ыкмада баарлашкан сиздин көптөгөн кесиптештериңиз мен бул өлкөдө салык төлөгөнүм адилеттүүлүк деп айтышат. Сиз болсо башка жол менен бара жатасыз. Казакстанда да көптөгөн ири компаниялар дагы. Суроомду түзөлө берейин. И крупные компании в Казахстане тоже. Задам вопрос Ал про- анчейин ачык болбогон, тагыраак айтканда мамлекет тарабынан ушунчалык ачык кыйтма. Мырзалар келгиле, жардам бергиле дегени. Давайте-ка помогайте. Же болбосо ал ишкерлердин өздөрүнүн демилгеси. Келгиле, биздин каражаттар компаниянын пайдасынан экени түшүнүктүү болгон каражаттар кандайдыр бир маанилүү мамлекеттик иштерге жумшалсын деген. Это важные дела, общественные, так скажем. Менин оюмча ал башка нерсе. Анткени тигил жактан, тигил өкмөт, президент жактан биздин социалдык жашоого кыйла активдүү катышууга талап калыптанганбы? Болгонбу? Болгон. Там правительство президента был. Сиз 22-жыл тууралуу айтып жатасызбы? Ооба, 22-23 жыл. Эгерде калкка кайрылууну кунт коюуксаңыз, ал жакта айтылып жаткандар кызыл жип менен тигилгендей. Президент анын маанилүүлүгүн баса белгилеп жатат. Ал эмне үчүн аны жасап жатканын, эмнеге? Я считаю, Мен что мы биздин өнүгүүбүздүн векторун сактап калуу биз үчүн абдан маанилүү болгон ушундай кызыктуу учурда турабыз деп эсептейм. Жана азыр баары биз кийинки этапка кадам ташташыбыз жана артка чегинишибиз үчүн баардык ресурстарды колдонуубуз керек. Анткени биз баарыбыз бизнес, өкмөт азыр бизде бош турган ресурстардын баардыгыбыз бир багытка барсак, бизде бизнес кымбат болгон жакшы сонун келечек болот. бизнес будет стоить дороже. Кошулам. Эгерде биз азыр ошол апельсинди бөлүп, мамлекет жасасын, бизде ресурс жетишсиз деп баштасак, анткени бизнестин өзүнүн иши бар. Баарыбыздын өзүбүздүн ишибиз бар. Биз дагы социалдык долбоорлорду, бизнес долбоорлорду тынымсыз артка жылдырып, долбоорлорду кыскартып, кээ бир нерселерди жаап жатабыз. Билбейм, балким кимдир бирөөлөргө менин тумбучкамда чоң акча каражаты жаткандай сезилсе керек, бирок андай эмес. Баарына ушундай сезилет, Тимур. Бизде 7 миллиард доллар карызыбыз бар. Аны тынымсыз төлөп жатабыз. Эгерде биз 100 миллион долларга кандайдыр бир долбоор кылсак, ал жакта 7 миллиард 100 миллион доллар карыз болуп калат. Башка эч нерсе болбойт. Биздин өздүк капитал бул баардык бизнестегидей, кайсыл болбосун мамлекеттегидей эле биздин активдерибиздин наркы менен карызыбыздын ортосундагы айырма. Болгону мамлекет өзүнүн социалдык милдеттенмелерин жогорулатып жатат. Өкмөт азыр мектеп кура албайт. Аны түшүнүп жатабыз. Өкмөт мугалимдердин айлыгын көтөрө албайт. Анткени бизде нормалдуу билим болбойт. Жана негизинен кандайдыр бир куру сөз болуп калат. Демек биз анын артында турган логиканы түшүнүүдөбүз. Эмне үчүн баары азыр аракет кылышы керек? Анткени эгерде биз азыртан баштасак, дагы бир жолу кайталап кетейин. Ошол жоопкерчиликти жана милдеттерди бөлүшүп, бул силердин жумушуңар, бул биздин ишибиз десек, кандайдыр бир бурулуш учурда турганыбыз сезилет. Азыр баарыбыз бири-бирибизге ишенип, биргелешип иштешибиз керек. Ошондо баарыбыз жакшы келечекке ээ болобуз. Андан баарыбыз пайда алабыз. Чындыгында азыр бизде социалдык оорчулук, салык жүгүнөн көбүрөөк. Уже больше, чем налогов. Баса сандар тууралуу айталы. 2024 жылы 4,5 миллиард теңге. Бул расмий көрсөткүчтөр. Ал дагы Казакстан шахмат федерациясына колдоо үчүн гана. Ал абдан чоң сумма. Ошол акчалар кандай бөлүштүрүлөт? Анткени шарттуу алганда эмне үчүн ал жакка мынча көп акча которулат? Ну, условно говоря, на что там столько денег тратится? Ооба, ал жакта баардыгына такта гана сатып бериш керек да. Албетте. Негизи эки тилке бар. Казакстандын шахмат федерациясы бар. Биздин эл аралык мелдештер бар. Өзүнчө фиддер. Ал жакта да чындыгында ушуга окшош бюджет бар. На самом деле, как тоже нет, там похожий бюджет на самом деле. Ал минус менен бije ошол жакка элеби?
Ал кошумча. Ошондуктан биздин шахматка жумшалган инвестициянын жалпы көлөмү 2024-жылга салыштырмалуу Казакстан Федерациясынын өзүнөн өткөндөн дээрлик 2 эсе көп. Мен түшүндүрүп берейин. Негизи кесипкөй шахматчыларга тиешелүү нерселер бар. Сенин командаң кыйла күчтүү болушу үчүн эмне кылыш керек? Сенде мелдештер көп болушу керек. Башкача айтканда, сенин казакстандык шахматчыларың бар. Алар ар тараптуу болушу керек жана көп сандагы мелдештерге барышы зарыл. Башкача айтканда, сен аларды учакка олтургузасың, кайсыл бир шаарга алып барасың, мейманканага жайгаштырасың. Алар ойношот, тамактанышат, кайра келишет. Анын баары акча турат. Ошонун өзү бизде Казакстан Федерациясы боюнча эсептегенде биз жашап жаткан оптималдуу режим. Биз бир жумуш күнү ичинде дээрлик бирден турнир өткөрдүк. Мы проводили почти один турнир в рабочий день. Укмуш. Алар чындыгында ар башка. Ал бир эле шахматчы ойнойт деген эмес. Кыскасы, ал чоң комьюнити. Алар ар кандай мелдештер, ышкыбоздор жана кесипкөйлөр. Мына бизде ал жакта мисалы мамлекеттик кызматчыларыбыз, депутаттар жана сенаторлор үчүн жасалган чоң сенатопен деген бар. Биз жасап жаткан кандайдыр бир корпоративдик ивенттер бар. Ал жакта сонун нерселерди жасаганбыз. Мисалы түрмөлөрдө шахмат боюнча фида демилгилер бар. Көптөгөн корпоративдик мелдештер бар. Шарттуу айтканда, полиция кызматкерлеринин жалпысынан күч органдарынын арасында өткөрүлгөндөр. Бизде азыр ички иштер министрлигинин колдоосу алдында чоң мелдеш өттү. Биз мугалимдер үчүн таржымал жасап жатабыз. Кандайдыр бир өзүнчө мелдеш. Бизде көптөгөн кесипкөйлүк мелдеш бар. Дал ошолордо спорттук талдоолор, селекция жүрөт. Шахмат ышкыбоздорун колдоо үчүн зарыл болгон көптөгөн клубдук мелдештер өткөрүлүп турат. Происходит очень много клубных соревнований, которые нужны для поддержки любительских шахмат. Ышкыбоздор үчүн эмне кереги бар? Кесипкөйлөргө түшүнүктүү. Алар өлкө үчүн сыймык. Биздин шахматчылар дагы ал жакта мыкты болуп чыгышса, ошол сонун нерсе да. Анан эмне үчүн түрмөдө? Эмне үчүн полиция? Эмне үчүн мугалим? Анын баарына акчаны эмнеге коротуп жатасыңар? Билесизби, биздин пикирибизде ал дагы бизди мыкты бириктире турган нерсе. Ал бизге такыр башка стейкхолдерлерден көп саны менен мамилелерди курууга мүмкүндүк берет. Биз шахматты кеңири маанисинде таанытып жатабыз. Анткени шахматты жакшы көрө баштаган адамдар балдарын шахмат ойноого үйрөтүп, кандайдыр бир ийримге алып барышат. Алар биз жасай турган айрым бир демилгелерибизде бизди колдошу ыктымал. Биз азыр ар кандай корпорациялар, ар кандай адамдар, чиновниктер, айрым дарыгерлер, мугалимдер, полиция кызматкерлери менен иштешип, шахматты жайытууда өнөктөштөрдү таап жатканыбызды түшүнүүбүз. Жалпысынан алганда оюндун кадыр баркын көтөрүүбүз. Ал жалпысынан интеллектуалдык жигерди өнүктүрүү үчүн абдан жакшы экенин түшүнүүбүз. Дегенкиси ал сөз баштоонун мыкты жолу. Ал үй бүлөгө кандай таасир берип жатканын көрүүбүз. Азыр мектептердеги шахмат аны биздин агартуу министрлиги, илим жана жогорку билим министрлиги бизге билим берүү программалары менен жардам бербесе, ишке ашыруу мүмкүн эмес болчу. Невозможно сделать, там не поддержка нашего Министерства просвещения. Потом Министерство науки и высшего образования, которые нам тоже помогали с учебными программами. Вообще, что профессия учителя шахмат появилась в Казахстане, она появилась. Алсак 23-жылдын колжо айында 27-жылга шахматты өнүктүрүүнүн комплекстүү мерчеми кабыл алынган. Тилекке каршы канча каржы экенин, ошол комплекстик мерчем кандай каржылар менен чыңдалгандыгын ачык булактардан таппай койдук. Эч кандай. Ошон үчүн таппай койсок керек. Ооба, демек мамлекет маанилүүлүгүн түшүнөт экен. Ал эми ошол таржымалдын баарын сиз каржылайсызбы? Ооба. Сиз аны үй бүлөгө таасир этет деп айттыңыз. Ал үй бүлөгө кандай таасир этет? Биринчиден, ошол шахмат тактасынын үстүндө бири-бири менен сүйлөшүү абдан сонун. Азыр көптөгөн адамдар үчүн ал көйгөй болуп саналат. Чын элеби? Мисалга алсак, сен 14 жаштагы бала менен отуруп алып кантип сүйлөшөсүң? Алсак, сен аны менен олтурасың, ойной баштайсың, сүйлөшөсүң. Ал чындыгында эле эң сонун шайман. Көптөгөн адамдар шахматты ырахат алуу үчүн гана ойношот. Ал тургай кээде ал ойлонуп да койбойт. Жөн гана адамдарды жүрүү менен ырахат гана алат. Жакшы же тууралары. Биз жакында chess.com сайтын карадык. Ал азыр дүйнөдөгү эң ири портал. Ал жакта 99,5% шахматчылардын рейтинги 3-чү разряддан төмөн экен. Рейтинг ниже 3-го разряда. Ал жөн эле фигураларды жылдыруу үчүн киргенби? Туурабы? Ооба. Эми алар ал жактагы адамдар эмес. Түшүнүктүү. Алар кандайдыр бир улуттуу шахматтык чеберчиликке умтулбаган адамдар. Ал жөн гана сонун оюн. Анан экөөңөр тең аны жаман ойногондо ал дагы жалпысынан абдан кызыктуу боло берет. Сиз шахматты ушунчалык жигердүү жайылтып жатканыңызда, сиз финансист катары бул жерде укмуштуу нетворкинг жасап жатасыз деп шектенүүгө мүмкүн. Мен Wall Street Gambit тарапка кыйтып жатам. Сиз ал жакка бардык ири финансисттерди чогултканыңызда,
сиз алар менен бир нерсе жөнүндө сүйлөшүүдөсүз. Торлов үчүн ал шахматтын соусу астында дүйнөлүк масштабта өзү үчүн укмуштуу нетворкинг уюштурууга мүмкүнчүлүк жаралууда. Ал ошондо иштейби? Под соусом шахмат. Это так работает? Албетте. Мына биз өткөн жылы Нью-Йоркто 2 чоң фит өткөрдүк. Жайында бизде корпоративдик чемпионат болгон. У нас был корпоративный чемпионат. Дал ошол жакта болгонсуз. Айтыш керек. Ну, то есть, где... Ал жакта да глобалдык банктарды биз башка кайсы ивентке чыгара алмак элек. Демек биздин ивентке мына ошол ири корпорациялардын ортосунда шахмат боюнча корпоративдик чемпионат болгон. Биз Goldman Sachs менен да ойноп, жада калса жеңишке да жеткенбиз. Ошол сонун нерсе да. Анан бизди. Токтосоңуз, биз жеңдик. Кимди жеңди? Ну вот у нас... Мына бизде Freedom Holding командасы, Goldman Sachs командасын алардын этабында жеңди. Биз чемпиондукту жеңе алган жокпуз, бирок ошого карабастан 1-2 партияны жакшы ойнодук. Ал жакта акыры шахмат корпорациялар жеңишке жетишти. Чындыгында, мен дагы. Алар айткандай, биздикилерди да билип ал дегендейби. Ооба да. Биз деген балдар үчүн ал мотивацияда. Ал эми алар Казакстандан келишти. Ал жакта болсо Goldman Sachs'тан залкар адамдар бар. Албетте алар Goldman Sachs'тан залкар адамдар дегилечи. Биз да ойноп жеңе алабыз. Ошол сонун. Ооба, андан ары компаниянын финансылык көрсөткүчтөрү өсөт. Ооба, ал дагы бар. Анан дагы аброй калыптана баштайт. Ал супер класс клубу. Башкача айтканда шахмат. Мен дүйнөдөгү банкирлер менен финансисттер шахматтай абдан ашык болгон башка оюнду деле билбейт экем. Со всего мира, как шахмат. Эмне үчүн шахмат? Анткени ал сизге жакынданбы? Же эмне үчүн дал шахмат? Анткени биздин өлкөдө шахмат менен башка эч ким алектенбегендиктенби? Мен эмне кылганымдын баарын жана аткарууга аракет кылганымдын баарын ашыктык менен жасаганга аракет кылам. Башкача айтканда дагы бир ирет. Биз ресурстардын катуу тартыштыгынын шартында жашап жатабыз. Мен биринчи кезекте акчаны кайдан тапса болот? Миллионду кантип үнөмдөйбүз деп күн сайын ойлонобуз. Миллион теңге. Ооба, биз бюджетте ар бир миллион теңге үчүн күрөшөбүз. Бизде ашыкча акча бар. Аны биз бал бийине кантип коротушту билбейбиз деп биз тууралуу ойлогон адамдар да бар. Ишенип койгула. Бюджетибиздеги ар бир миллион теңге үчүн тиш кайрашып салгылашам. Аны мен дайыма жасап келем. Бизге биздин бизнес демилгибизге акча абдан жетишсиз. Мына бул сотто биз быйыл курбайбыз. Кийинки жылы курабыз. Анткени бизде шахмат бар. Ар дайым мына ошондой бири менен экинчисинин ортосундагы тандоо турат. Мисалы быйыл биз насыяларды бере албайбыз. Быйыл 100 миллиард эмес, 70 эле чыгара алабыз. Анткени бизде шахмат бар. Анткени бизде шахматка 3 миллиард кетет. Андан улам 30 миллиард кредит бере албайбыз. Ооба, алгоо түшүнүктүү. Эмнеге шахмат? Анткени мен федерациянын президенти болдум. Ооба, чындап эле ошол жерден жеңишке жетүүгө болоорун түшүндүм. Бизде олуттуу жигер бар. Өзүбүздө да, анын ичинде инвестор катарында. Менимче шахмат кандайдыр бир таржымалдай. Биз туура мамиле кылуудабыз. Бизде дүйнөлүк алдыңкы шахмат державага айлантууга болобу? Аны аткарууга болот дегенди мен өзүм далилдеп берүүнү чечтим. Албетте анын ичинде ал менин кандайдыр бир ашыктыгым, хоббим дагы. Ал негизинен мен жасаганды жакшы көргөн нерсе. Балдардын баары шахмат ойногонду билишет. Биз алар менен отуруп алып дайыма ойнойбуз. Анан мен көрүп калган нерсе аны кантип жасоого болоорун көрсөтүүгө аракет кылуу болду. Биринчиден өзүбүзгө биз аны аткара аларыбызды далилдешибиз. Казакстанда эң күчтүү эркектер болот деп. Күчтүү аялдар гана эмес, эң күчтүү эркектер да, мисалы шахматта. Ага жетишүүгө болот, анан аткаруу керек дегендей. Аны 2 жылдын ичинде жасап салуу мүмкүн эмес. Бирок ар дайым өсүшү керек. Бирок биз аны убакыттын узак гарнизонунда жасай алабыз. Жана аны аткаруу мүмкүн экенин далилдегенге аракет кылабыз. Сиз интервьюларыңыздын биринде азырынча балдарыңызды жеңе ала турганыңызды жана ошол жетиштүү экенин айттыңыз эле. Азыр деле ошондойбу? Азырынча ошондой, бирок менин балдарым да кесипкөй шахматчылар эмес. Демек, эгер алар кандайдыр медаль артынан барып кесипкөй ойногон болсо, анда эбак эле менин колуман келбей калмак. Эгерде сиздин эл аралык мектеп шахматы тууралуу айта турган болсокчу, сиз ал негизделди деп билдирдиңиз. Азыр анын иштери кандай болууда? Ооба, чындап эле аны жакында эле өзүбүздө каттоодон өткөрдүк. Биз ошол демилгенин алкагында ал дагы эң сонун дипломатиялык демилге. Азыр бизге мүмкүнчүлүк берген. Мы создали, например, программу, которая позволила... Мисалы, биз бир нече эркин машыктыруучуларыбыз, казакстандыктар, Азиянын бир катар өлкөлөрүнө шарттуу алганда Тажикстан, Пакистан жана Египетке барганга мүмкүнчүлүк берген программаны түзүп чыктык. Вот в Египет мы...
Биз Түштүк Чыгыш Азияда дагы бир нече долбоорлорду ишке ашырдык. Биз ал жака бардык, алардын командалары менен иш алып бардык. Биз аларга кандайдыр бир деңгээлде көрсөттүк. Гөндүм жигери бар болгон өз адамдар менен болууга мүмкүндүк бердик. У которых есть какие-то навыки, дать им заработать. Аны менен алектенүүгө даяр болгондорго акча табууга мүмкүндүк бердик. Ал эми биз чындыгында өлкөнүн ичинен кандайдыр бир тарыхты жөн эле уюштурган эмес, бир нече миллиондогон инвестицияларды тарта алгандар. Историю, но и способен. Шарттуу алганда 1-2 машыктыруучуну барып команда менен иштешип, аларды үйрөтүүгө жардамдашуу үчүн жөнөтүп, анын ошол жактагы жашоо турмушуна төлөп бере алган шахмат державасы катары аброюбузду бекемдеп жатабыз. Мына бизде дал ошол үчүн негизделип чыккан Азия фондубуз бар. Ал азыр жакшы натыйжаларды көрсөтө баштады. Бир нече улуттук федерациялар аларга колдоо көрсөткөнүбүз үчүн бизге ыраазычылыктарын билдирүүдө. Алар Казакстан чындыгында күчтүү шахматчылары бар мыкты өлкө экенин билишет. Атүгүл биздин орточо машыктыруучуларыбыз чындыгында алардын командаларынын башка деңгээлге чыгара алышат. На другой уровень выводить их команды, тем не менее. Глобалдык максат эмнеде? И глобальная цель на самом деле. Ал эми глобалдык максат чындыгында коомчулукту консолидациялоо жана бүткүл дүйнөдө кадыр баркка ээ болгон шахмат державасы катары биздин аброюбузду бекемдөө, билимди бөлүшүү. Репутацию во всем мире, который Казакстанда дүйнөдөгү эң мыктылардын бири болгон санариптештирүү боюнча биздин компетенциябызды көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк бар. цифровизация, которая у Казахстана одни из лучших. Биз азыр аны менен абдан активдүү алектенип жатабыз. Айланаңызга комьюнитини топтоо, алсак мектептердеги шахмат, ал жакынкы келечекте жүздөгөн миңдеген эсе өсө турган багыт. Мы всегда Биз ар дайым эркиндик бар жерде, анын ичинде ишеним бар жерде, инновациялар жана өнүгүү жараларын түшүнгөн уюм болуп келгенбиз. Алар кандай болбосун жашоо үчүн дээрлик милдеттүү элементтер болуп саналат. Сенде ишеним жок болгондо, көзөмөл көп болгондо, макулдашуунун татаал системасы абдан көп болот. Менин милдетим кандайдыр бир вижен менен тез бөлүшүү, чогуу отуруп кандайдыр бир продуктуга катышуу, кандайдыр бир кайтарым байланышты алуу, кандайдыр бир окуяларды тартуу, кризистик кырдаалдарда кандай иш аракет кылганыбызды көрсөтүүнү үйрөнүү болчу. Ал учурда эмне кылабыз? Бул иште эмне кылышыбыз керек? Элге жоопкерчиликти үйрөтөбүз. в этом случае. Учим людей, опять же, Сиз баарына ар дайым жеке өзүңүз комментарий берем деп жатасыз. Да, самый лично. Чындыгында ал дагы маанилүү сигнал. Анткени мен ар дайым эле баардыгына комментарий бере бербейм. Бирок мен кесиптештериме эмне кылуу керектигин көрсөтөм. Мен аларга кардарларды угууга үйрөтөм. Аларды продуктту майда чүйдөсүнө чейин түшүнүүгө үйрөтөм. Даттануу деген эң мыкты кайтарым байланыш экенин, кайрадан ала турган эң жакшы белек экенин түшүнүүгө үйрөтөм. Бул жагынан алганда биз үчүн ушул кайтарым байланыштын ири булагы болуп саналат. Менимче Казакстанда бир дагы компания акыркы 3-4 айда биз чогулткан кардарлардан конструктивдүү кайтарым байланыш алган эмес болушу керек. 3-4 месяца. Наверное, потому что... Кыязыгалар өздөрүн угуп жатканын түшүнсө керек. Тикетон менен учурду алганда дагы сиз кардарга урмат көрсөтүү менен кардарга дароо мамиле жасадыңыз. Ал жагымдуу болгон. Ал жакта дагы сабактар бар. Дароо реакция кылуу керек болчу. Анан дагы биз ал жакта дал ошол нерселерди көп көтериштирдик. Ал жакта команда деген киши кантип туура мамиле кылуу керектигин көп көтериштире албай турду. Ошентип кийинки ирет аны өздөрү жасашып, андай кырдаалдарда кандай иш аракет аткарылып, эмне кылуу керек экендигин түшүнсүн деп биз бирге кошулдук. Өзүнүн социалдык барагына жазбашы үчүн. Бирок албетте менде биз аткарган баардык иш аракеттерибизде фронтит эткен милдет жок. Биздин тайпада дээрлик 60 компания бар. Айрым адамдар мени баарына жумушка ала берет, башка бир нерселерди жасайт деп ойлошот. Эч кимди жумушка албайм. Ооба, урматтуу Тимур Русланович, сиздин компанияда менин досум иштейт. Аны эртең биз менен Шымбулакка барганга кое бересизби? Мына сиз ал окуя эсиңизде болсо керек. Дал ошондой кабыл алышаарын түшүнөсүз да. Сизге менин досумду Шымбулакка кое бериңизчи, ал Фридер менен иштейт деп жазышат. Друга на Чимбулак, он во Фридоме работает. Уксаңар ал кумарлуу жана күлкүлүү болмокта. Это было прикольно и смешно. Дегенкиси Турлов кое берди деген скринингти көрсөтө аласыз. Ооба, жок алар ал жакта көпкө чейин тынчсызданышкан. Чындап эле ошонусу үчүн биз аны иштен бошотуп жиберген жокпузбу жана ушул сыяктууларга. Бир нерсе болсо скринингти көрсөткүн деп мен ага өзүм жаздым.
Ал адата корпоративдик башкаруучу билген нерсе эмес. Көлөмү жагынан эч ким билбейт. Азыр 5-10 миллион доллар бергиле. Ал эми 10 жылдан кийин бир нерсе жаралышы мүмкүн дегендей. Ооба, демилге анчейин эмес. Адата аны эч ким макулдашпайт. Ал KPI. Алар ал жерде көбүрөөк байрала алат. Корпорациялардагы карьеранын орточо мөөнөтүнө караганда кыска мөөнөттүү KPI менен көп нерселерди куруу мүмкүн эмес. Биз ошонун баарын жасаганда мен айтып келем. Биздин негизги атаандаштык артыкчылыктарыбыз мамлекетке караганда акчабыз көп болгондо эмес. Андай деген чоң жаңылыштык. Бизде ал кыйла аз. Бизде горизонт бар. Арадан 30 жыл өтсө дагы мен жаш боломун. Эми анча жаш эмес, бирок мен кыйла күчүмдө болом. Ошол таң калыштуу да. Башкача айтканда менин башым аман жана ден соолугум бекем болот деп 30-40 жылга дагы ким мерчимдей алат. Ушул жерден сурабай кое албайм. Сиз ошол демилгелердин баарын башка өлкөлөрдө да жайылтып жатканда, аны шарттуу негизде Казакстан брендинин эл аралык федерация, Казак шахматы федерациясы деген бренд алкагында жасайсызбы? Же сиз кандайдыр бир нукта жетектеген компанияңыздын брендин дагы жылдырасызбы? Ал жарнамалык куралбы? Компании, которые возглавляете. Мен шартсыз негизде Freedom катары келебиз. Анткени ал Казакстан Федерациясынын, эл аралык федерациясынын стратегиялык өнөктөшү. Кандай болгон күндө да ал башка жана дээрлик негизги донор болуп саналат. Албетте биздин өнөктөштөр бар. Бирок мен билгенден азыр биз ишке ашырып жаткан бардык программаларга акчанын 90%дан ашыгын бөлгөндөр ошол жакта. Freedom өзгөчө коммерциялык баалуулук көз карашынан керекпи? Андай эмес. Бизге тигил жактан $500 миллион бар. Демек алдыга жөнөгүлө деп айтышмак. $500 миллион. Анда окей. Ал жакта 5 миллионго, бирок 10-20 дээрлик керек эмес. Башкача айтканда биз андай кандайдыр бир пропорционалдуу коммерциялык натыйжа албайбыз. Кошумча ал абдан узак. Ал деген абройлуу нукка салууда, ал мамилелерди нукка салуу, ал ар кайсы өлкөлөрдүн бийликтери, элчиликтери менен мамилени нукка салуу. Ошол процесстерди уюштурууга бизге биздин тышкы иштер министрлиги, биздин элчиликтер абдан жакшы жардам берет. Анан албетте биз ал жакка анын ичинде казакстандык компания катары да киребиз. Алар эл аралык мектеп шахматы федерациясы Казакстанда жайгашканын. Анда ошол негизги демилгелерди ишке ашыргандар казакстандык командалар экенин, ал жакта эң заманбап санариптик чечимдерди алып келген адамдар экенин, ал жакта англис тилинде, башка тилдерде да эркин сүйлөй алаарыбызды билишет. Жалпысынан алганда чындыгында эле кандайдыр бир best практик тажрыйбалары алып кетүүгө жөндөмдүү экендиги. Ал эми Freedom мына ошол таржымалдардын маанилүү өнөктөшү. Анан дагы ал биздин кандайдыр бир өлкөнүн пиарына болгон ыкмабыз.